Да эгиз. Булар эми эгиз, булар эми эгиз. Сизди Жалаң эгиздербиз. Сизди Кудайдын өзү ушул жака жөнөттү окшойт бизге. Үч эгиз балаңыз барбы? Жок, меники эки эгиз, эки чолпон. Мынаныкы эки эгиз, айтып берейин. Мына кыз үч жолу эгиз тууду. Төрөдү, төрөдү. Төрөдү. Үчүнчүсүндө үчөөнү төрөдү. Үч жолу төрөп, жетөө болуп калды. Маткөрөй берип койду, ошо боюнча. Үч эмсизби? Үчөө. Так, Замирбек Башевич, мынакей карындашыбыздын телефондорун жазыңыз. Отур, отур. Эме, сен атасыңбы? Отур. Келе бер, жакшы. Так, үчөөнү көрбөй атам го. А, үчөө? Отуруңуздар. Отур, бер, отуруңуздар. Вообще жети балабы? Кандай, жакшы, иштер жакшы, бизде тынч. Шаарда турасыз, э? Кайсы жерде турасыз? Түлөкөндө. Түлөкөн кайсы жеринде? А, жана бир өткөндө жолукканбыз, э? Сиз менен жолуктук беле, келин? Булар аттары ким? Асан, Үсөн, Батмабы? Үчөө тең окшош экен. Асан ким? Асан, сен карараак экенсиң, э? Үсөн агыраак экен. Батма красивая девочка. Губы у нее красивые, глаза красивые. Бул экөөнү башкарат ортосунда. Улуусу ким? Улуусу булар. Сен кызым улуусу. Мына эко. Эгиз булар да. А, силер да эгизсиңер. А булар эко эгиз. Силер да эгизсиңер. Ой, молодцы. Туп эгиз турат экенсиң. Биз однашка. А, жолочка жок экен. Ошондо үч төрөп, жети бала болуптур да. Бир, эки, үч, бир, эки, үч, бир, эки, үч. Болуптур, кулук болсун, келин. Так, эртеге. Ушунча элдин арасында бизди дагы тандап алганыңызга өтө кубанычтабыз. Тандаган жокмун, өзүңүз.